Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahumma faqihna fid din. Allahumma inna nas'aluka ilmen nafi'a ve rizqan tayyiba ve amelen mutaqabbala. Allah Taala'nın жардамы менен Ибн Кайымдын Дарт жана Дава деген китебин улантабыз. Автору дагы деле ушул чоң бир дарт болгон коомдогу бир күнөө иштер, бале иштер, терс иштер, ошону адамдар кайтарбаса, аны тыйбаса, жакшылыкка чакырбаса, ар ким өзүнө келген жакшылыкты өзүнө гана ыйгарып коюп башкалар менен бөлүшпөсө, анын акыбети кандай болот, кандай балелер чөт адамдарга, бул чоң дарт экенин, бул буйрук экенин Алла Тааламдын буга чейинки коомдордагы мына ошентип Алла Тааламдын карына, ачуусуна, каргышына калган экенин эскерип, бир нече асарларды эскерип келет. Бул бөлүмдө хадистер эскерет. Имам Ахмадта келген Хаддасана Асвад ибн Амир, Абу Бакр анил Амаш, ан Ато ибн Аби Рабах, ан ибн Умар айтат: "Кале сами'ту Расулуллахи саллаллаху алейхи ва саллям", Аллахтын элчисинин саллаллаху алейхи ва саллям айтканын уктум дейт. "Иза донна насу бид-динар ва дирхам ва таба'у бил-айна ва таба'у азнаб ал-бақар ва тараку al-jihad fi sabilillah Анзалаллаху бихим балаан ла ярфауху анхум хатта юраджиу динахум". Абу Даудта да келген, иснад хасан. Бул хадисте айтат: эгерде силер адамдар айна деп коет, айна соодасын кылып, малдын куйругун кармап, дыйканчылыкка гана ыраазы болуп, жихадты таштап, ошо менен алек болуп калсаңар, Аллах силерге ушундай бир кордукту жиберет, же балени жиберет. Ал бале, ал кордук силерден көтөрүлбөйт качанга чейин, алар өз дининде кайтмайынча деген. Ида доннон насу дегени адамдар ушинтип сараңдык менен белгилүү боло баштайт экен кыяматка жакындаган. Акчаларын аяйт. Эмнеден? Садакадан, жакшылыкка бөлүшүүдөн, кайрымдуулуктан. Эң негизгиси болгон зекет. Керек болсо зекетин да чыгарбай баштайт дейт. Муктаждарга сараңдык кылып баштайт. Анан айна деген нерсе күчөйт. Айна деген эми азыркы сөз менен айтканда процентке акча берүү. Кредиттин көп түрлөрү кирип кетет буга. Сүткорлук. Бул жерде Шейх Салих Фаузан түшүндүргөнү, негизи кардул хасан деген бул Алла Таалам ушуга чакырат. Пайгамбар алейхиссалату вассалам хадистерин чакырат. Бул улуу сооп. Кардул хасан деген бирөөгө акча бересиз карызга. Ошонун үстүнө эч кандай үстөк кошулбайт. Аны артынан пайда көрбөйсүз, кызмат көрбөйсүз, ал адамдан бир белек күтпөйсүз, ал адамды өзүңүздүн кызыкчылыгыңызга колдонбойсуз. Акчаны бересиз, акыбалына жараша күтөсүз, кайтарып берсе акчасын эч бир артынан услуга көрбөстөн, пайда көрбөстөн алуу. Мына ушул улуу сооп. Ушуну кардул хасан деп коет. Ушуну кылганын ордуна азыркы күндө адамдар не болду дейт? Көпчүлүктөр булдан кыйшайып тайып, сүткорлукка, рибага, ошол берген акчасынан пайда алууга. Ушуну айна деп коет. Айна менен алек болуп калса дегени рибанын бир түрү. Ан яби алейхи сил'a бисаманин муаджал сумма яштариха минху бисамани хал акал минал муаджал. Бир киши бир товарды, мисал бир адам муктаж болуп келет акчагач, анан тигил адам болсо акчаны берип, сүткорлуктан качуунун айласын издеп, бирок үстүнө үстөк акчаны көрүүнү максат көздөп, анан муктаж болуп келген адамдан абалынан пайдаланат да. Мисалы ага акчаны мисалы 100 000 сом берип, мага 3 айдан кийин 110 000 сом кылып бер десе, бул сүткорлук болот, кредит. Ушудан качып туруп не кылат? Муктаж адам ал акчага зар болуп келди. Анан тигил адам ушудан качып туруп мындай деп айтат: "Мен сага бул машинаны сатам" дейт. Мисалы 200 000 сом деп коюңуз. Мындай узак убакытка сатам, рассрочкага, 3 айга же 6 айга деп. Анан жанагы муктаж адамга машинаны сатат, мисалы $5000 деп коелу, $5000 саттым деп экөө келишет. Жана муктаж адам машинаны алар менен ага машина керек жок, ага акча керек болчу. Анан тиги саткан адам кайра айтат: "Эми бул машинаны мага сат" дейт. Тиге сатыл. "Мен сенен сатып алам, бирок саткан бааман арзаныраак алам" дейт. Кандай? $5000 тиги сатып туруп, кайра тигил $4000 сатат да заматта. Анан буга акчаны берип коет, саттың сен деп. Анан $1000 ким башында калды? Ким $1000 жанагы акчага муктаж адамдын мойнунда калды. Аны пайда катары бул адам үстөк көрөйүн, насыя катары сүткорлукту көрө турган адамдын үстүндө калат. Муну эмнеге мындай абалды жасайт? Себеби ушу кредиттен качып, сүткорлуктан качып, арам болуп калбасын деп айлакерликти иштеп чыккандыгы.
Мына бүгүнкү күндө мурабаха деп жана кардул хасан деген аттарды алып алат исламда. Анан ичинен үстү адал сөз, исламдагы жакшы сөздөр, ислам принциптери менен мындай тигиндей дейт. Ичине кирсең шарттары, акыбалдары такыр дал келбейт. Аны карапайым адамдар ишенип ала берет да. Мына көрдүңүздөр, муну дагы айна де кандай адамга айлакерлик менен. Карасаң ошол эле үстөк да, жана $5,000, $4,000 берип туруп, $1,000 үстүнө пайдага отуруп алган менен азыркы абал айырмасы жок. Туурасы кандай болуш керек? Туурасы жанагы адам машина алса, мейли $5,000 калды деңиз, 6 айга, 1 жылга. Ал кайра буга сатканга мажбур эмес. Кааласа ал башка бирөөгө сатат. 4,000ге сатабы, 4,5ге сатабы, же 5ге сатабы, 6га сатабы, ал кетти, ошо машинаны алган бойдон кетиш керек болчу. Бул адам эмне кылды? Мындай айлакерлик менен ага шарт кылып, мен сага акчаны берейин, же бул машинаны сатайын, сен сатып ал да, кайра эле мага сатасың, анан акчаңды алып кете бересиң. Мага сатканда мен сага наличка берем сразу. Деп турду, 5,000ге сатты дагы, кайра 4,000ге өз алды, $1,000 тигин моюна жүктөп койду, үстөк кылып. Анан ал байкуш айлап керек болсо анан убагында төлөөзү балким пенияга чейин коюп коет, штрафка чейин коюп коет. Мына ушундай сүрөт бүгүнкү күндө түрү көп. Ушул хадисте эмне деп атат? Эгерде адамдар сараңдык менен, бакылдык менен, динар, дирхамдарды аяп, садака бербестен, зекет кылбастан алек болуп калса, сүткөрлүк менен, жана малдын артынан ээрчип калса, жана эгиндердин артынан ээрчип калса, жана Аллах жолунда жихадты таштап салган болсо, аларга асмандан бале түшөт. Ал балелер көтөрүлбөйт качанга чейин алар өз динине кайтмайынча. Өз динине кайтмайынча деген ушул адалын адалга, арамын арам деп көрүш керек. Кредит арамбы, үстөк коюп сатуу, акча берүү арамбы, мына ошол нерсени ташташ керек. Жана ошондой кылып аткандарды кайтарыш керек, эскертиш керек. Мына ушул абал бүгүнкү күндө аябай таркап кетти. Бир адам муктаж болуп акча сурап келсе, ошол акчаны сооп үчүн, же садака үчүн, же жөн эле күтүү үчүн да адамдар сараңдык болуп калды дейт. Эптеп ошол акчадан бош турбасын, айлансын, пайда көрөйүн деп калды дейт. Ал эми жанагы экинчи сүрөтүнөн кылса ал шарият уруксат берет. Аны таваррук деп коет. Таваррук деген ошол товарды жанагы киши алат, акчага муктаж болуп келген адам бир товарды, анан алып барып туруп алган кишиге сатпайт, башка адамдарга сатат. Сатып акчасын чыгарып алат дагы өзүнүн муктаждыгын чечип жүрө берет. Бул жерде айнада эмне болду? Алган адамдан өзүнө кайра мажбурий берет дагы, сатат мындай чыккан. Сатып туруп акчасын алып кетет. Арзан баада, өз кымбат баада алып туруп кайра арзан баада өз ээсине сатат. Мына ушул сүрөт арам. Ушуну айна деп айтып коет. Айна деген мааниси себеби өз ээсине кайрадан жанагы буюм кайтып баргандыктан уш терминин айна деп койгон. Өз көзүнө кайтып баруусуна айнан. Ал эми таваррук маселеси ал башкаларга сатып берет. Аны мажбурлабайт, шарттабайт, эчтеке дебейт. Бунун бардыгы эмне? Жанагы ловкость, хитрость, айлакерлик, куйтулук деп коебу. Жанагы еврейлер суббота күнү балык улоо кыла десе, жума күнү таштап коюп, воскресенье күнү кармагандай. Ошондой айлакерлик бүгүнкү күндө да түрлөрү көп. Ана жана кардул хасан, карызга бергүүдө да ошондойлорду азыр рынокко чыгарып алыптыр да. Мен сага кардул хасан кылам, бирок сен ушул жерден барып аласың деп коет экен. Анан ал барып ошол жерден барып товар алат, анан ал жерде товар саткан адам менен да сүйлөшүп коет экен. Ушундай адамдар сенен келип алат, анан сен мага биринчиден взнос төлөйсүң 1000 сом. Кагаз деп. Экинчиден ушул адам алып келсе, товардан мага 15% бересиң дейт. Анан ал клиент келип атат деген ой менен берет, бирок бул жакта карыз берген адамга дагы айтат, сен бар ушул жерден аласың товарыңды дейт. Эмне алат? Мисалы айтат да, муктаж болуп бирөө үй алайын деп келди, же болбосо бирөө машина, же бирөө ноутбук, же телефон. Анан жанагы берген $1000 үстүнөн $200-300 кылып туруп акчаны чыгарып алат. Айтсаң, мен арам кылган жокмун. Мен акчаны берип акчанын үстүнө акча көргөн жок. Мен буга акча берип койдум, бирок мен мындан көргөн жокмун. Мен алып аткан ким сатып атса ошодон көрүп атам дейт. Но бул дагы кардул хасан эмес, бул дагы айлакерлик жол. Акчанын үстүнөн эле акча көрүп атат. По идее кандай кылыш керек? Туурасы бул адамга карызга бер, анан ишиң болбосун. Ал каяктан алат акчаны? Бул эмне дейт? Картаны көргөзүп берет. Сен барасың, башка жак коротпойсуң, ушудан гана аласың. Анан тияк менен барып келишип коет. Взноско төлөйт. Кимге төлөйт? Ушул адамга төлөйт. Акчаны берип аткан адамга. Анан процент төлөйт. Менен келип ушул адам товар алат, же бир машина алат, мага $500 чыгарасың деп коет. Бул адамга карыз көз берип койгон. Пайданы каяктан көрөт? Ошо карыздын үстүнөн көрүп атат. Эгер ушул адам айта алат беле, башка бир сага кайсы клиент келсе мага 15% бересиң деп. Айта албайт эле да. Ал клиент өзү билет да каякка бара алат. Бул акчасын берген үчүн ошого буйрук берип атат. Ошону мажбурлап атат.
ошону шарт кылып көрүп атат. Акчаны карыз калып туруп, башка жактан алып алсынчы, эмне кылар экен бул адам? Мына ушул жерден ачык жүзү билинет да, бул адамдын үстөккө отуруп атканы, пайызга отуруп атканы. Анан биз деген акчанын үстүнө акча көргөн жокпуз. Бул кардул хасан, бирөө болсо мурабаха кылып атабыз, мындай деген түргө бул жака кирбейбиз. Иншалла Аллахтын жардамы менен келечекте ниет бар ушул сүрөттөрдү ачыктап чыгарып коюуга. Себеби бүгүнкү күндө мына рынокто ушундай сүрөттөрдүн түрлөрү көбөйүп кетти. Ал эми сахаба табииндердин убагында кандай болгон? Алар бири-бирине жардам берген, акчасы барлар акчасы жокторго, муктаждарга, садакасын дагы, зекетин дагы берип, карызга берип, ушул нерсе аябай таркалган. Ошентип жардамдашкан, кызматташкан. Ал эми бүгүнкү күндө мына Алла сактасын, ушул акчадан зекет эмес, садака эмес, депозит кылып банкка салуу, аны мурабаха деп, кардул хасан деп, ар кандай үстүнөн акча көрүү кылып күчөп кетти. Мына ушул нерседен адамдар кайтмайынча баштарына балейлер жай берет, берекелер кача берет, жүрөктөр мерес болуп ката берет, жашоодо көптөгөн кырсыктар, балейлер түшө берет деп асарлардын түрү келген. Андан кийинки хадисте бул дагы асарлардан Закара ибн Аби Дуня өз китебинде мен хадис ибн Умар قال لقد رأينا وما أحدنا حق بديناره ودرهمه من أخيه المسلم. Биз көрдүк дейт, ушу сахабалардын убагында абалды. Мындай көрүп эле жүргөнбүз дейт. Бир мусулман динар менен, дирхам менен башка бир мусулман туугандан артык укукта эмес эле дейт. Акчасы көп деп дырдыңдап, өзгөчөлөнүп, андайды көргөн эмес. Балким бири-бирине кызматташтыкта, жардамдыкта көрүп жүргөн да. Мисалы жанагы кедей адам Аллах Таала мени ушинтип жоктук менен сынап атат сабырымды десе, бай адам Аллах Таала мага көпчүлүктү берип сынап атат шүгүрүмдү деп эле кызматташкан, бири-бирине жардам беришкен, кабар алышкан, карызга беришкен. Мына ушундай жашоодо биз болчук эле деп айтып атат да. Мындай чыкканда сахаба табииндер карыз алышып, бири-бирине жардам беришип, нагыз ушул кардул хасандын сүрөтүн аткарышкан. Бүгүнкү күндө үстөк көрүп айрган айлакерликтерди жасап, амалдарды эмес. Мына ошол эгер жихадтын өкүмү боло турган болсо, шариатта урсат менен, ошондой абалдар келсе дагы, ушундай адамдар пайда болот. Эгиндин артынан башын салып, малдын артынан башын салып, дүйнөгө сүңгүп кирип кетет дагы, исламдагы улуу амалдарды таштап салат дейт. Бул жерде уйду мисалдаган, бирок жалпы бүт төөсү болобу, жылкысы болобу, айтор дүйнөнүн артынан, малдын артынан кирип кете турган абалды эскерген дейт. Мына ушундай улуу нерселерди таштап, дүйнөнүн артынан чөңгүп кирип кеткен кезде бул дагы бале көтөрүлбөй турган, кырсык боло бере тургандай абалды. Себеби исламдагы улуу нерселерди таштап, кредит менен, үстөк менен мал дүйнөнүн артынан чуркап кетип, сараңдык жер бетине орноп кеткенде балелер чөрөт деген. Андан кийин Хасан аль-Басринин сөзү. Аллахка античип айтам дейт. Могу болуп аткан кырсыктар, балелер бул адамдарга Аллах тарабынан эрте берилген жаза деп түшүнөм деген да. Эрте берилген, мындай айтканда азап, эрте берилген жаза катары көрөм деген. Ушул күнөөлөрүнөн кайтпагандыктан ушундай балелер кайра-кайра жай берет деген сөз. Дагы бир асарларда бул жакта кенен жазылыптыр. Мен негизгилерин эле эскерип кетейин асарларда. Дагы бир ушул коомдо балелерде күнөөлөр таркап ачыкка чыгып, аны адамдар кайтарбай, адаттай болуп кала турган болсо, жаш балдардын өлүмү көбөйөт деген асарларда бар экен. Жана төрөбөй калган аялдарда көбөйөт. Балелер чөөрөт, адамдардын жүрөктөрү мерес болуп ката берет. Бири-бирине болгон кайрымдуулук азая берет. Кайрымсыз болуп калат, катуу болуп калат, оройлук күчөйт деген асарлар келген. Ушунун бардыгы коомдо болуп аткан терс көрүнүштөрдү кайтарбагандыктан, жакшылыкка чакырылбагандыктан коомдо ушул нерсе күчөй берет. Ибн Аби Дуня өзүнүн асарлар топтогон китебинде эскерген. Малик ибн Динар асарда ушу данышмандардын сөзүн мен окудум эле дейт. Аллах Таалам ушу хадис кудусте мунуку Бани Исраил, мунуку коомдорго айткан сөзү бар эле. Аналлаху маликул мулук. Мен падышалардын падышасымын, мен Аллахмын. Кулубул мулук биядей. Падышалардын жүрөктөрү менин колумда. Фаман атаани жаалтуху алейхи рахматан. Ким мага баш ээ турган болсо, анда бул падышаларды аларга ырайым кылып коем деген. Ваман асани жаалтухум алейхи никма. Ким мага тоң моюндук кылып баш ийбей турган болсо, ал падышаларды аларга бале кылып коем баштарына.
Фала ташгалу анфусакум бисаббил мулук. Мына ошондуктан силер падышаларды сөгүп, аларды кемсинтип, жашооңордо болгон кемчиликтерди падышалардан издебегиле. Валекин тубу илейя атифухум алейкум. Андан көрө силер өзүңөрдү өзүңөр оңдогула, тобо кылгыла, Аллах Тааламга кайткыла. Мына ошондо мен аларды силерге ырайымдуу, мээримдүү, кайрымдуу кылып коем деген. Хадис кудусиде кылып асар катары эскерген. Бүгүнкү күндө мына коомдо болуп аткан канча байлар кичинекей бирөөнүн үйүндө да проблема болот деп падышадан көрөт, бийликтен көрөт. Бийлик ар бир адамдын үйүнө кире албайт да. Ар бир үй бүлө өзүнүн балдарын, өзүнүн аялын, үй бүлөсүн жакшынакай тарбиялаш керек. Аял өзүнүн балдарын караш керек. Жанагы зордук зомбулуктар, өлтүрүүлөр бир үйдө, кырсыктар, ызычуулар болуп атат. Аны мамлекет кантип көрсүн үйдүн ичин. Мына ошолор адамдар өзүн оңдосо, Аллахка тобо кылып кайтса, ыйманга келсе, жакшылыкка келсе, эмне дейт? Мен да эл башчыларды оңдой берем дейт. Адамдар өздөрү бузукулук жолго түшсө, пейилдер өлсө, тобо кылбаса, Аллах Тааламга кайтпаса, аларга дагы мерс жүрөк катуу падышаларды коюп коем деген. Эгер адамдар тобо кылып, истигфар кылып, Аллах Тааламга кайтып, жакшылыкта жүргөн болсо, аларга да кайрымдуу, жагымдуу, сүйкүмдүү, жакшы башчыларды коем деген. Тарыхта көп болгон. Небір залым падышалар келген. Алымдар катуу эскерткен, силер муну түшүрсөңөр, мындан да катуу келе берет. Силер ушул айыптын баарын, кемчиликтин баарын, баленин баарын падышадан көрө бербей, өзүңөрдү карагыла. Өзүңөрдү оңдогула силер. Себеби падыша деген асмандан, айдан, күндөн, жерден, тоодон келбейт, ал элдин арасынан чыгат. Элдин пейилине жараша башчылар келет. Муну алып түшсөңөр, мындан дагы силерге чоң зөкүрү келет. Мындай залым падышалар ар жакта очередте турат силерге. Аллах Таалам бир коомду өзгөртпөйт, ал коом өзүн өзү өзгөртмөйчү. Ошон үчүн айтылган ошол адамдардын пейилине жараша башчылар келе берет. Адамдар оңолгон сайын башчылар да оңоло берет. Адамдардын пейили бузулган сайын башчылардын да пейили бузула берет. Бул Аллах Тааламдын жазып койгон мыйзамы. Марасил Хасан асарда эгер Аллах Таалам бир коомго жакшылыкты каалаган болсо, алардын абалын башындагы кайрымдуу, күйүмдүү, элге чын жүрөгү менен берип иштеген адамдарды, ошондой адамдарга алардын абалын, акыбалын таштап коет деген. Ошолорго тапшырып берет деген. Эгерде кайсы бир коомго Аллах Таалам жамандыкты каалай турган болсо, мындай коом өзү жаман да. Анан ошо жаман болгондуктан аларга жамандык чыга берет. Ошондой коомго алардын акыбалын, аманатын кимдин колуна таштап коет дейт? Акылсыз башчыларга, кайрымсыз башчыларга, жана сараң башчылар коюп. Мындайча айтканда, казынага түшкөн акча элге бөлүнбөйт, желип кетет, өздөрүнө коротуп салат. Ошентип эл кыйналат. Ушуга каяктан келди дейт? Ошол эл өздөрү бузук болсо, жаман болсо, жаман башчы келет деген сөз. Эл жакшы болсо, жумшак, кайрымдуу башчылар келет. Дагы бир асарда Имам Ахмад Огойрухан Катада Коля Муса, бул дагы ушу Муса пайгамбардын Аллах Тааламга айтканы. Я Робби анта фиссама, о Аллахым, сен асмандасың. Ва нахну фил ард, биз жердебиз. Фама аламату гадабика мин ридак, сенин бизден наразы болуп атканыңды, же каарың келип атканыңды кантип билебиз? Деп сурады да Муса пайгамбар. Анан Аллах Таалам айтты: "Ида истамалту алейкум хияракум фахуа мин аламати ридаи анкум." Эгерде мен силердин башчыңарга, эл башкарган адамдарды, эң жакшыңарды койсом, анда бул ыраазы экенин белги. Мындай чыккан абалыңар жакшы экен. Башчыңар жакшы болсо, силердин да абалыңар жакшы болуп келаткан белгиси. Ва ида истамалту алейкум шираракум фахуа мин аламати сухти алейкум. Эгерде силердин башчыңарга начар адамдарды, жаман адамдарды коюлган болсо, анда бул дагы силерге болгон каарым, ачуум, жазам экенин белгиси деген экен. Бул дагы асарлардан. Мунун баары эмнеге далалат? Элдин пейилине жараша, абалына жараша, Аллах менен болгон мамилесине жараша, өздөрүнүн күнөө соопту, буйрукту аткарууда, тыйган нерседен тыйылуудагы абалына жараша башчылар келе берет деген сөз. Бул мыйзам туугандар. Ушундай баягы адамды алдап жүргөн адам, анын үстүндө мыкты алдаган адамдын торуна түшөт. Куйтулук кылып, кулук кылып жүргөн адам, анын үстүндө 1000 күчтүүрөөк куйту болгон адам түшөт. Ошон үчүн жана кредит берип жүргөн адамды карасаңыз, жакшы өлүм менен өлбөйт, жашоосу да берекелүү болбойт. Сыртынан бизге ушундай көрөт, бирок Алла Таалам ал адамды кор кылып, ушундай дүйнөгө шор кылып, кул кылып,
абал берет. Аны практикада андай мисалдар, окуяларды айтып атса толо өзү. Эч убакта адам баласы буйрукту аткарып, тыйгандан тыйылып, жакшы жолдо жүрүп, андай жол менен адам кор болбойт. Ал урмат, сыйда, жакшылыкта өтөт бул дүйнөдө. Мына ушул бердеги кредит маселеси, үстөк маселеси, анан адамдардын акыбалы, пейили, Аллах Таала менен болгон мамилеси, ошого жараша абал түзүлөрүн, ошого жараша эл башчылар келерин, керек болсо адамдарды Аллах Таала ошондой зөөкүр падышалар менен жазалай турган экенин бизге кабарланып атат. Убагында мусулмандар музыкага башы кирип, аялдардан башы чыкпай, жалкоолонуп, илим албай, өздөрүнүн жынысына, шахватына малдай болуп жашап калганда кандай болду? Монголдор басып алган. Кандарын дарыяга суудай кылагызган, кор кылган. Керек болсо ошол имандан алыстап кеткенин белгиси болуп кабырларга качкан мусулмандар. Кабырлардагы өлүктөрдөн жардам сураганга чейин барышкан. Монголдор ошо Багдадтан баштап Шамга чейин канча жерлерди баскан. Шаарлар кан жыттанга чейин болгон. Жүрөктөрүнүн үшү түшүп, Аллах Тааламга таянбай 10, 15, 20 мусулман жөн эле алдына муздалып алып бергенге чейин жатат. Мына ошондо бир алымды монголдордун башчысы келип, мына силер Аллахка иман келтирип атабыз дейсиңер. Андай болсо силерди биз азаптап атабыз. Бул жагы кандай болуп калат дегенге чейин сураганга чейин барган. Ошондо алым жооп берген: биз кой болсок, силер итсиңер деген. Чабан жанагы койлор баш ийбегенде ит менен талатат го тайгандар менен. Мына ошентип биз да таланып атабыз деген. Биз талана беребиз качанга чейин? Иманыбызга кайтмага чейин. Биз таланып кыйнала беребиз качанга чейин? Аллах Тааламга кайтмага чейин. Намаздарын таштаган, ушундай бир абалга кептелип калган бир кезде мусулмандар. Музыкага кирип кеткен, кабырларды тураган, пайгамбарды ээрчебеген, акыретти унуткан, кайдыгерлик ойлорун баары ашказан, шахват болуп калган кез. Музыка, ушул Багдадта айтат, ушул музыкадан баш чыгып калган дейт. Ысырапкерчилик, ошондой болуп калганда, аларга андай абалда шахват менен кайдыгерлик кирип кеткенде адамдын жүрөгү да ойгонбойт да. Аят хадистерди да түшүнбөйт да. Мына ошондой кырсык балелер башына түшүп, кан менен сугарылганда анан түшүнүшкөн да. Түшүнгөндөр анда да. Мына ошон үчүн кээ бир адамдар сый менен эмес, ый менен келет. Бул да Аллах Тааламдын ырайымы. Ошо адамдар кайтып калабы, ушул жолго түшүп калабы деп. Себеби бул дүйнө кыска, акыреттеги азап мындан да жогору. Пока жаны денесинде болгон чейин кайтып калыш үчүн Аллах Таалам түрлүү түркүн эскертүүлөрдү, аяндарды берет. Вадакара ибн Аби Дунья анил Фудайл ибн Аят. Кыямат кайым болбойт, мына ушул абалдар болмойча деген. Эл башчылардан, падышалардан жалганчылар келет. Башчыларга жардамчы болгондор дагы бузукулардан болуп калат деген. Аларга жардам бергендер дагы кыянатчылардан болот. Жана билгендер адамдар дагы зулум кылган абалда. Аалым деп адамдардын алдында да жакшы көргөндөр жалгыз калганда эмне пасыктык, өтө пастык иштерди, жаман иштерди жасап калат дейт. Сыртынан көрүнгөндө алар бир жакшы, таза кишилердей болуп көрүнөт. Ал эми жүрөктөрү өлүп калган эшектин жытынан да жаман деген. Алардын каалоолору, шахваттары ар кандай. Мына ошондой абалга кептелет. Аллах Таалам ошолорду менен мындай айтканда балейный эшик ачылат деп атат коомго. Мына ошол кезде акырын исламдан чийилген ишенимдери, деп коет, бекем жип менен байлыган исламдын көрүнө турган амалдары жок болуп кетерет деген да. Бурмаланып, исламдагы көрсөтмөлөр, буйруктар акырын жоголуп кетерет дейт. Керек болсо ушундай абалга барат, акыры Алла деп эле калат дейт адамдар. Ошо Аллах бар экен деп эле калат. Мына ошол кезде ошондуктан силер жакшылыкка чакырбасаңар, жамандыктан тыйбасаңар, Аллах Таалам силердин башыңарга жамандарды үстөмдүк кылып коет деген да. Силерге кандай жамандык балелерди алып келет. Жакшы адамдарыңар дуа кылса да кабыл болбойт. Же жакшылыкка чакырасыңар, жамандыктан кайтарасыңар. Андай болбосо Аллах Таалам силерге жаштарыңарды ырайым кылбаган, улууларыңарды сыйлабаган, силерге жакшылык кылбаган, мээримсиз, кайрымсыз адамдарды башыңарга коюп коет деген. Ушунун баардыгы негизи хадистерде бар. Бирок муну асар катары жыйнап ушундай абалга кептелет деп Ибн Аби Дунья китебинде эскерген. Баардыгы эмнеге далалат? Жаман иштер коомдо таркалганда, ошого көз жумуп, аны кайтарбаганда адамдар мага баары бир деп жашап калат. Эң негизи менин үй бүлөм тынч, курсагым ток, жашоом тынч деп калат. Эч ким иши жок. Мына ошол кезде ал көчөдөгү болуп аткан бале сенин үйүңө чейин кирип келет. Кайтарбасаң, тыйбасаң.
балаң, кызың ошол мектепте окуйт, ошол коом менен аралашат баары бир. Ошон үчүн бузук иш коомго таркап кеткени бир чоң бале. Ал баардыгына бирдей тиет. Ошону колго албаса, кайтарбаса, тыйбаса. Эгерде адамдар тобо кылбай, жакшылыкка кайтпай, бузукулуктун үстүндө жүрүп калса, алардын аманаттары, акчалары, мусулмандардын казыналары, дагы акчалардын баары кимдердин колуна түшүп калат? Акылсыз, жеңил ойлогон, сараң болгон жолдорго, ошолордун чөнтөктөрүнө, ошолордун абалына түшүп калат деген. Риба менен, процент менен алек болуп, болбогон арзыбаган пайдасыз нерселерге коротуп калат дейт. Ал мусулмандарга, карапайым элдерге жетпей калат. Эгерде мусулмандар жакшы абалда болсо, такыбалыкта, Аллах менен мамилесинде чындыкта, чынчылдыкта болсо, алардын акчалары жакшы адамдардын колуна түшөт. Мындай айтканда, имандуу, аманаты бар эл башчылардын колуна түшөт деген сөз да. Алар муктаждарга жетет, берекеде жүрөт, жакшылыкта болот. Бул дагы асарларда. Мына ушундай зөөкүр, кайрымсыз, мерес жүрөктө болгон падышаларды Алла Таалам адамдардын күнөөсү аркылуу жаза катары баштарына коюп коет. Адамдар зекетти бербей калса, кредит менен алек болуп калса, биринин акчасы арам жол менен, алдоо жол менен жеп калса, туугандар бүгүнкү күндө ушунун түрү көбөйүп кетти. Жанагы мурабаха деп туруп ат менен коет экен, мен 5-6 түрүн көрдүм. Бүт мурабахага дал келбеген абалдар. Кардул Хасан деп коет, ислам принцип деп коет, рассрочка деп коет. Карасаң пениясы бар, штрафы бар ичинде. Рассрочка деп рассрочкага дал келбейт. Жок нерсени сатат, келишими туура эмес ушундай. Мына ошондой арам жолдор менен бирин оокат жеп калганда коомдо береке көтөрүлөт. Кайрымсыз, нерв адамдар, стресс, ошондой жүрөктөрү катып калат дейт. Анан кайрымсыз падышалар келет. Керек болсо, ошол жердеги китеп ээлери, мындай такыба адамдар бар болсо дагы. Мына яһудтарда китеп болгон, Аллахтан түшкөн, илим ээлери деле көп болгон, бирок алар ошол китебине амал кылбагандыктан, коомундагы балелерди кайтарбагандыктан эмне болду? Отко сыйынган адамдар келип башкарып калган. Отко сыйынган адамдарга муктаж болуп, ошолордун мыйзамы менен жашап калган. Билесиздерби ушуну? Яһудтар биз сыймыктанган убагында, биз пайгамбарлардын көп чыккан элибиз, Аллахтын биз тандалган кулдарыбыз, биз деген мындай деп кур сөз менен алек болуп, бирок амал кылбаганда, коомдагы болуп аткан теристерди кайтарбаганда, отко сыйынгандар келип туруп аларды кор кылган. Кул кылып алган керек болсо. Мына бул нерсени бүгүнкү күндө да биз көрүп атабыз. Канча деген өлкөлөрдө залым падышалар, зулумдуктун түрлөрү күчөгөн, мусулмандар өз жерине бата албай тентип кетишкен, жана мигрант болуп, бир топ болсо жанантип жерлеринен айдалып, согуш, ачарчылык, үйлөрү жок, жер титиреп, жер менен жексен болуп кеткен канча өлкөлөр мына бүгүн көз алдыбызда болуп атат. Үстүнө зулум болуп түшүп атат дейт. Ушунун баардыгы күнөөлөрдүн айынан, тобо кылып Аллахка кайтпагандын айынан. Алла Таалам аларга жаза катары, мусулмандарга эскертүү катары ойго түшүшүн, динине кайтабы, жакшы жолго кайтабы деп Алла Таалам ушундай эскертүүлөрдү берип атат. Аллах Таалам баарыбыздын жүрөгүбүздү өз динине, акыйкатка, пайгамбар алейхиссалату вассалам жолуна бекемдесин. Акыйкатты көргөзүп, аны бекем кармоого бизге жардам берсин. Аллах Тааламга шүгүр кылууга, чырайлуу ибадат кылууга жардам берсин. Ва саллаллаху тааала аля хайр халкихи ва аля алихи ва сахбихи ажмаин.